Мына Өмүрбек Бакиров менен Алимжан Фархат Алимжановтон берекке караганда бүгүн 10-чу депутат кетип атат. Сиз келгенден бери 10-чу депутат кетип атабыз. Менен кийин токтойбу, болду, бүттү. Кыргыз парламенти үчүн өзүмдү садака чаптым мен. Кыргыз парламенти сизден акча, бийлик сурап атабыз. Биз эркиндик сурап атабыз. Микрофондун эркиндигин сурап атабыз биз. Жогорку соттун чечимин Муртазалиевке административный чечим чыгарып койсо ушул Кыргызстанда сот реформасы болуп атат деген деп ишенсек болобу ушул жерде? Чыңгыз Айдарбекович менен Нуржигит Кадырбековго ыраазычылык билдирем. Мен дарыланып жатканда аябай каралашты эле акчалап. Ушул келишүүдө сурадыңыздар. Келиңиздер парламент, урматтуу эл өкүлдөр, бири-бирибизди колдобосок бүгүнкү бизге түшкөн кезек кимиңде турат эртең? Урматтуу төрага, сиз өтө жакшы иштерди кылдыңыз буга чейин. Бирок парламент сизди төрага кылганда максат ушуларды коргосун, президент менен урматтуу Ташинттен ушуларды алдырбастан сактасын деп шайлашты го. Коргоп бербейсизби бизди? Ташиевке кириш үчүн Шакиевдин кезегинде турабыз приемныйында. А мына сүйлөй берди эле коркутуп койдум генералга айтып дейт. Не деген нерсе бул?